Ичкем мен, сөгөм мен дагычы, кадырыңарды эркекче сөгөм мен, дагы сөгөм. Эми ичсең, могу жаңы жылдын астында ичип алсам, сөгөм. Ташиев кичине немерээк экен, мен Ташиевди көбүрөөк сөгүп алыптырмын, эми Садырды көбүрөөк сөгөм ошо. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Айгүл Асанбековна жана сиздердин үй бүлөңүздөрдөн мен, жарандык активист Сыргаков Жолдошбек, чын жүрөктөн кечирим сурайм. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиз жакшы жакшы иштерди кылып жатасыз. Просто баягы кичине туура эмес сөздөр чыгып кетти ортодон. Ошо Дөөлөт Жапаров берген кичине убадасын аткарбай, жакшы жаман сөздөр чыгып кетти. Ошондон чын жүрөктөн кечирим сурайм. Урматтуу кыргыз элим, өлкөбүздө тынчтык болсун, келаткан 2023 жакшы жылдардан болсун. Садыр Нуркожоевич колунан жакшы келген иштерди кылып атат. Биз дагы мындан ары жөлөк болуп, чогуу баарыбыз өлкөдө эң главный стабилдүүлүк жана курултайда айткам, анан тынчтык болсун. Дагы бир ирет Айгүл Асанбековнадан кечирим сурайм чын жүрөгүмдөн.